Мына ошол улуу жараткандан келген биринчи эреже же болбосо айталык ар бирибиз ушул жерде отурган жашоодогу болгон оокатка ээ болууда же болбосо мага буйрулган ырыскыга ээ болуудагы болгон биринчи эреже бул улуу жаратканга болгон баш ийүүчүлүк. Улуу жаратканга болгон баш ийүүчүлүк эмне дегенде биз аны такыбачылык десек болот, момундук десек болот, мусулманчылык десек болот. Аны биз пенде катары өзүн таануусун дагы айтсак болот. Эгерде ким арабызда ким болбосун, өзүн пенде катары таанып, анын жаратуучусу бар экендигин моюндап, анын жаратканынын чектерин таанып жашаган болсо, анда анын ырыскыга жетүүдөгү болгон кепилдиги сакталат. Алла Таала Кур'анда وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ деген аятты айтат. Бул аяттын маанисинде кимдеген Кудай Таалага ыйман келтирсе, анын чектерин сактаган болсо, анда Алла Таала анын жашоодогу болгон ар кандай катаалчылыктарынан, тоскоолдуктарынан чыгарат дагы, аны күтпөгөн жактан ырыскы буйройт деген. Эми маселе ушул жерде болушу мүмкүн. Күтпөгөн жактан дегенде кандай болушу мүмкүн күтпөгөн жактан? Бул суроо. Биз жогору жакта айттык. Сен күткөн жактан келиш керек. Себеби дегенде аракет кылышың керек, эмгектенишиң керек. Эмгектин натыйжасы катары сага рызкыңы колуңа жетиш керек дедик. Алла Таала бул жерде айтып аткан күтпөгөн жактан келген рызкы кандай болот десек, урматтуу бир туугандарым, Алла Таала субханала таала бул жерде дагы өзүнүн айтканына өзү каршы келбейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салlam айтат, эгерде силер карагыла. Тоокелчиликке келген учурда куш сымал болгонуңарда, анда эрте менен ачкарын уясынан Кудай Таалага таянып учуп кеткен куш кечинде кандай ток келип үйүнө кирген болсо, мына ошондой силердин да курсагыңар дайыма ток калмак деген. Бул жердеги маселе эмне дегенде, биздин аракетибизден, биздин эмгегибизден сырткары дагы Кудай Тааланын биздин шыбагабызды бере турган дагы неси бар, өзгөчөлүгү бар. Ал деген сөз биз күтпөгөн жактан келген байлык болот. Биз күтпөгөн жактан келген рызкы болот. Биз күтпөгөн жактан келген жакшылык болот. Мисалга айтайын. Мен үйлөнө элекмин. Мисалга. Үйлөнгөм келди. Андан кийин татыктуу бир кыз издедим. Издеп, мен өзүм ылайыктуумду тандасам, ал кыздагы болгон талант ушунчалык жакшы экен. Менин кечеги жашоомду 100%га өзгөртүп койду. Мисалга, мунун тескериси. Мен турмушка чыгышым керек. Мен өзүмө татыктуу, ылайыктуу жигит издедим. Кудай Таала мага ошол нерсени туш кылды. Мен ага турмушка чыккандан кийин кечеги жашоо менен бүгүнкү жашоону таанып болбойт. Мындай нерсени биз көрүп дагы жүрөбүз. Бул нерсени биздин өзүнө айтсак болот. Же болбосо мага бир жакшы досту туш кылат. Же мага бар жакшы жумушту туш кылат. Же мага бир жакшы бир планды көңүлүмө салат. Иш планын. Анын негизинде мен күтпөгөн жактан эмнелер келет? Ырыскылар келет. Бул биринчи эреже болот. Урматтуу бүгүнкү менин жыйымдагы угуучуларым. Эң алгачкы маселе улуу жаратканга баш ийүү же ошол улуу жараткан берген чектерди такыбачылык менен сактоо. Бул менин рызкымдын кепилдигиндеги биринчи шарт.